Фристайл конкурсу. Оригинал командасы. Да-да! Ассалому алейкум, достор! Эң сонун, карагылачы, балдар, жаңы жыл келатат. Жаңы жылда баары эле Аяз атаны чакырат. Биз эми чоңоюп калганбыз. Эркекпиз, башыбыз иштейт. Аяз кызды чакырбайлыбы? Давай. Кет. Аяз кыз! Аяз кыз! Аяз кыз! Э, Аяз кыз бош эмес. Аяз атаны эле чакыр. Аяз атаны чакыр. Аяз ата! Аяз ата! Аяз. Э, мен да бош эмесмин, чакыра бербегилечи. Аяз ата, Аяз кыздан эмне кылабыз одан көрө? Жыйыштырайлы одан көрө. Чычкан жылы келатат. Биздин арабызда ким чычкан? Мыкыш чычкан. Мен чычкан эмесмин. Сен чычкансың. Чычкан эмесмин мен. Чычкансың. Чычкан эмесмин мен. Токто, токто, мындай чынын айт. Чычкансыңбы, чычкан эмессиңби? Качан? 96-жылы. Мен 94мүн. А, 96лардын мүчө жылы да, быйыл ошолор чычкан да. Биздин арабызда ким 96? Жакшылык. Жакшылык? Кана Жакшылык? Э, Жакшылык. Силерге Жакшылык керек беле? Э, бал, чыкчы тезирээк, көп сүйлөбөй, э. Тур, турчу, азыр до конца сүйлөп алайынбы? Э? Болду, э. Азыр ал жөн эле Жакшылык эмес. Ал мачо Жакшылык болуп кеткен. Мачо Жакшылыкты тосуп алыңыздар. Эмне болуп кеткенсиң, э? Мен мачо болуп кеттим. Мачо? Ооба. Э, мачо бол. А, мачо, мачо. Мачо. Кайсы мачо? Мачо. Мачо эмес. Ушу кебетең мененби? Ооба. Эгерде мына меникиндей боюң, меникиндей көзүң болуп калганда ким болуп калат элең, а? Мырк болуп калат элем. Мен ушул турушум мачо болуп атпаймынбы? Болуптур, мындай мачо болуп эмне таптың, эмнеге жетиштиң? А, мындан кармап турсаң. Э, жигиттер, мен мачо болчу бир теке бирөө менен сүйлөшүп атпаймынбы? Теке. Сенби? Сенби эмес, сенби? Э, сен теке менен сүйлөшүп аткан болсоңчу, мен ошол текеңи 6 секундта чаап алам. Чаап алам, Илип алам, илип алам, сүйдүрүп алам. сүйдүрүп алам. Э, сүйдүрмөк түгүлчү, сага ал даже карабайт. Э, карайт, мен өзүмө ишенем. Э, карабайт дейм. Карайт. Кес спор ойнойсуң ушул жерден. Азыр чакырам азыр. Чакыр. Эй, Ирина! Ирина! Ынтымакты бекемдөө. Көрдүңбү? Теке экен. Кара, эми чаап ал. А, сүйдүрүп ал. Даже карабай койду го сага. Болуптур, сен муну кантип чаап алгансың? Э, жигиттер, муну чаап алыш үчүн мындай романтик болуш керек. Билбейсиңби? О, текешка. Ах, текешка. Могул сага. Көрдүңбү? Даже мен берген гүлдөрдү жеп салам. Базар жок, базар жок. Текең теке экен го, а? Бирок мына текең эркек экен го. Эркек! Эркек? Кандайча? Ана кара. Э, жигиттер! Мени мал базарда алдап кетишиптир. Мен айткам сага. Бүгүн мал базарда алдан. Эртең базарда алдан. Бүрсү күнү гостиницада алдан. Э! Койчу, койчу. Сен айтасың. Может, барып. Ирина. А жок, сен эркек турбайсың. Икрам. Жок, сизге эмес, мен мынага айтам. Билесизби, экөөбүз жүргөн күндөр, сени элдер улакка чабабыз, башыңа алабыз дегенде, ойгула, мен ушуну өзүм эле чабып алайын деп чабып алгам. Эй, Икрам, билесиңби дагы, биз анча чыкпай калганда, мындай жети көтөрүштүн ордуна беш көтөрүп койгон күндөрүң эсиңдеби? А бул сага эмес, сизге айтам. Кой эми. Эмне? Болду. Унут эми, болду, унут. Унутайынбы? Ооба. Алып кеткиле текени. Мачолор сразу унутуп коет. Мачолор сразу унутуп коебу? Сразу, сразу. Сразу унутуп коебу. Ооба, унутуп калдым. Майлы, бул жаныңдагы ким муну? А, буну билбейсиңерби? Жок. Мен бул братишкам да, братишка. Братишкаңын стилине базар жок. Эмне деген стиль? Бул стиль эмес. Билесиңерби, илгери ата бабаларыбыз бата берип атканда: «Уулум, пешенең ачык болсун, жолуң ачык болсун», — деген. Бул ошонун белгиси. Мынабу пешене, мынабу жол. Так что, будайын жигиттер, оригинал командасынын пешенеси ачык, жолу ачык болот. Let's go! Let's go! I am a disco dancer. Рахмат. Биз акырындык менен тамашаларыбызды баштадык. Алгачкы тамашабыз мындай болсун: үй бүлөдө болгон окуя. Ата, апа, силер кантип үйлөнүп калгансыңар? Сенин айыңан да. Рахмат. Алга карай жыла беребиз. Паркта болгон окуя. Досум, маанайың чөккөн, настроенияң жок, эмне болду сага? Досум, кечээ сен менен кечке жүрдүм го. Ошондо аяшың менен, аяшың мага шарт койду. Эмне деп? Же сүйүүнү тандайсың, же достукту тандайсың деди. Анан? Анан мен сүйүүнү тандап алдым. Сүйүүнү тандадым дечи. Ооба, мен сени сүйөм, досум. Рахмат. Биз жылы беребиз. Элестетиңиздер, оригинал командасы, биздин балдар жаңы жыл тосту, жаңы жыл күнүнүн эртеси. Кани? Чай койдуңбу? Жок. Тура, кайнап атат. Өчүрүп койчу. Жакшылык, тура ке, тура. Мынаны карап турасың, мынаны жеп ал, Жакшылык. Кайсыны? Мынаны, тура, тура, кичине отурчу сен. Биз уктап алайлы. Ох, башым. Суу! Суу! Аташ, барам, малга суу берип койчу. Суу! Мә. Абке. Чөп! Чөп! Ох, башым. Жигиттер, менин көзүмө че-то бир нерсе эки болуп көрүнүп атат го. Эки болуп көрүнүп атабы? Эки табы ошондо, а? Эки болуп. Анда ма 200 сом арыз билем. Кутулдум. Рахмат, рахмат. Рахмат. Жигиттер, билесиңер, биз жаңыдан сахнага чыгып аткан маалда: «Жигиттер, силер сахнага чыксаңар, эл тааныйт, элдин адамы болосуңар, известный болосуңар, звезда болосуңар», — деген, туурабы? Ооба. Бирок биздичи эл эмес, керек болсо, мына калыстар тобу да тааныбайт экен. Кандайча? Мына, мисалы, Эрнистке. Эрнистка, мына Эрнистка. Эрнистка, менин атым ким, билесизби? Аяктагы эле сөздөрдү айта бербечи, кан болот. Келесо, мына кан болот, менин атым Мыктыбек. А, ошондой. Элден мурун биз өзүбүз эле таанышып албайлы, Жакшылык. Мыктыбек. Кан болот. Мыктыбек. Оригинал командасы. Чоң рахмат, чын жүрөктөн сиздерди сүйөбүз.